Автоунаада баратканда ылдамдыкты жана жол белгилерин айтып туруучу автоуна айдаңыз келеби? 2022 жылдан баштап Европада аталган идея ишке аша баштайт. Анткени Евробиримдик бул боюнча убактылуу план кабыл алды. Ага ылайык бардык жаңы унаалар GPS жана санариптик карта аркылуу маалымат алып туруш керек. Ашканадагы тамак-аш таштандыларын азайтууда акылдуу таштанды челектер чоң роль ойнойт. IKEA деп аталган эмерек чыгаруучу компания өткөн жылдан тартып акылдуу таштанды челектерин Британиянын ресторандарында колдоно баштаган. Жыйынтыгында тамак-аш таштандылары 32% кыскарды. Мындай каражат акылдуу челектерге кандай тамак ыргытылып жатканын анализдеп тургандыктан ресторан ээлеринин акчасын жана убактысын үнөмдөгөн. Жакында Эстониянын укуктук системасында роботторду көрүп калышыңыз мүмкүн. Тагыраак айтканда өлкөнүн акыйкат министри 8000 долларга чейинки арыздаттануулар боюнча соттук чечим чыгара алган робот судьяларды иштеп чыгууну көздөдү. Муну менен судьялар артка жылдырып келген көптөгөн соттук иштерди робот судьялар чечип калат деп болжонууда. Берүүнүн аягында буюм тайым ыргыталчу роботту көрүңүздөр. Google компаниясы АКШ-дагы Принстон университетинин изилдөөчүлөрү менен бирге буюмду кармап, ыргыталган робот жаратышты. Робот буюмду кутучага жаңылбай жана тез ыргытала тургандай болуп жасалган. Google'дын айтымында мындай роботторду жаратылыш кырсыктары болгондо, сынган буюм тайымдардан тез тазалоо үчүн керек.